Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен сиздерге бүгүн дагы БАД боюнча маалымат берем. Бул БАД — биологически активный добавка. Бүгүнкү мен сиздерге сунуштарга турган БАД бул Wellness пребиотик. Мен бул Wellness пребиотикти эмне себептен сунуштагым келип жатат? Бул биздин ичи карындарыбызды тазалоого. Себеби биз күнүгө шире жейбиз, майлуу тамактанабыз. Ошол нерселерден бизде баары бир ичибизде калдык калат. Ошол калдыкты тазалоо үчүн сунушталат. Себеби бул биздин талкан катары эле. Буну кааласаңыз сууга, кааласаңыз 0% же 1%теги кефирге аралаштырып ичсеңиз болот. Күнүмдүк дозасы бир кашык. Ал эми убактысы сиз өзүңүз каалаган убакка коюп аласыз дагы, ошол бир убакта ичсеңиз, сизге жакшы таасирин берет. Ал эми сиздерге дагы кененирээк маалыматты түбүнө жазып калтырып коем. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.